Бир тууганым, көз чаптырчы асманга. Биздин мекен түбөлүктүү асманда. Мына эми баратабыз жол алып, айтып жүрсөк айландырып дастанга. Кайгы муң жок, жамандыктын изи жок, кереметтүү өлкө бар деп укканбыз. Эми минтип баратабыз өзүбүз, шектен үнү Ыйса менен утканбыз. Көптөр айтат көрөбүз деп жазганды, анткени алар түшүнүшпөйт асманды. Уул кызын ачып берип бул сырды, өзү үйрөтүп кантип туура басканды. Кыздарынын кысып бекем колунан, уулдарынын тосуп улам жолунан, жетегинде алып кетип баратат ээрчигенди адаштырбай соңунан. Суусундукка артып ыйыгысымын, ыйык сөзү жанды жабдып тымызын, улам сүрөп, улам жаңы күч берип, эч каалабай бир орунда турушуң. Теңир каалайт өр таянып басышың, аны таанып, терең сырын казышың. Алан сайын күчүңө күч кошулуп, арбый берет асман көздөй арышың. Бул жер биздин эс алуучу жай эмес, орун алып бекем уя салгандай. Бул жер биздин түбөлүктүү жай эмес, байлыгынан бакыт издеп калгандай. Токтобойлу улам алга жылалы, алсырабай Теңирге кол суналы. Асман үчүн кереметтүү мекенге жетиш үчүн бар аракет кылалы. Убактылуу баары бир күн жок болот, өмүр бир сөөм жашооң кошо токтолот. Бир гана асман түбөлүктүү жайыбыз Теңиримдин даңкы менен коштолот. Ошондуктан иштеткин деп акылың, Теңир айтат күндө бизге акылын. Бул сапарда чогуу кетип бараткан курчуганга курал алыс жакының. Жетиш үчүн керек бул да асманга, биз татабыз таттуу даамын асманда. Ошондуктан кээ бир келген сыноолор жардам берет ашууларды ашканга. Наалыбайлы, асман көздөй баратып, Теңир менен бизге баардык жол ачык. Жемишинен тата турган күн жакын, убакыттын ар мүнөтүн санатып. Эмне калды жерде биздин байланган? Дүйнө ушунча караан түнгө айланган. Бул дүйнөдөн кетеличи суурулуп, күтөт асман периштелер шайланган. Бир тууганым, ара жолдо калбайлы, асман деген аракеттен тайбайлы. Кичине эле орун берсек шайтанга, андай эле болгон торун жайбайбы? Күчтөн тууган, карып барат сапарың, унутпа эч аппак таңдын атаарын. Жан жагыңа көз кырыңды сала жүр, кокусунан суюлбасын катарың. Алсыздарды ар тараптан жөлөйлү, шыктандырып сүйүү менен бөлөйлү. Баарыбызга Теңир берген бир максат, асман көздөй чогуу чаран жөнөйлү. Тажабайлы асман көздөй баратып, Теңиримдин изи менен баскандан, аны чогуу даңкташ үчүн түбөлүк мен силерди көргүм келет асмандан.